بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Ааламды жараткан Аллах Таала хамд сана мактоолор болсун. أحمده سبحانه وأشكره. Аллах Таалага хамд сана айтам жана мусулман кылып жаратканына шүгүрлөр келтирем. وأسأله الرحمة والمغفرة. Аллах Тааладан бизге рахмат мээри кылуусун жана биздин күнөөлөрүбүздү кечирүүсүн сураймын. يوم يقوم الناس لرب العالمين. Баардыгыбыз ааламдын Раббысы Аллах Тааланын астында турган кезде баардыгыбызды Аллах Таала өз рахматына, өз мээримине алган бенделерден кылсын. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Күбөлүк берем, Аллах жалгыз, анын шериги жок. وأشهد أن سيدنا ونبينا. Жана күбөлүк берем, биздин улуубуз, пайгамбарыбыз Мухаммадын расулаллах, Мухаммад алейхисалам Аллах Тааланын элчиси. أدى الأمانة. Өзүнүн мойнундагы аманатты аткарды. ونصح الأمة. Үммөтүнө насаат кылып кетти. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Пайгамбарыбызга биздин дуа, дүрүс саламдар болсун, сахабаларына жана үй бүлөсүнө. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Кыяматка чейин пайгамбардын жолун жолдогондорго дүрүт, дуа, саламдар болсун. Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир туугандарым, أوصيكم نفسي بتقوى الله. Өзүмдүн нафсыма жана сиздерге болгон биринчи осуятым бул وصية الأولين والآخرين, баардык мурдагы жана акыркы пайгамбардын да осуяты: Аллах Тааладан коркуп, таквадар болгула. Аллах Таала кереметтүү Куранда, Али Имран сүрөсүнүн 102-аятында: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. О Алланын барлыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделер, өзүңөр ишенип, ыйман келтирген Алладан корккула. Эгер Аллах حق تقاته, Аллах каалагандай таквадар болсоңор, Аллах каалагандай Алладан корксоңор, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, мусулман ахвалда гана өлгүлө дейт. Мусулман менен, иман менен өлүүдүн жолу Алладан Аллах каалагандай коркуу, эл көрсүн, кожо көрсүн эмес. Урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллах Табарак ва Таала хадиси кудсиде ушундай дейт. Хадиси кудси мааниси Алладан сөзү, пайгамбардан, Курандан кийин турат. يقول الله تعالى, Аллах Таала: إني والجن والإنس في نبإ عظيم. Инсандарга, жиндерге бир чоң кабар айтам дейт Аллах. Инсандарга, жиндерге бул чоң кабар кандай? أخلق ويعبد غيري. Инсандарды, жиндерди, бандаларды мен жаратам, тиги каршы нанкөр банда менден башкага ибадат кылат дейт, менден башкага сыйынат дейт. وأرزق ويشكر سواي. Мен бандаларга рызык берем, бенделерим менден башкага шүгүр кылат, Алла берди дебейт. Ибадат дегенде бир гана, урматтуу мусулман бир тууган, беш убак намаз, башканы түшүнө бербең. Аллах Таала эмне дейт? Мен жаратам, алар дейт, менден башкага сыйынат, тоого сыйынат, ташка сыйынат, даракка сыйынат, мүрзөгө сыйынат. خيري للعباد نازل. Бандаларга менин жакшылыгым жаай берет дейт Аллах Таала. Бандаларыма менин жакшылыгым түшөт. وشرهم إلي صاعد. Бенделердин жамандыгы мага көтөрүлөт дейт. Бенделерден Аллага бир гана күнөө, жаман сооп иштерибизден күнөөлөрүбүз көбүрөөк экен. أتودد إليهم برحمتي. Бенделериме рахматымды жаадырып жагайын деймин. Рызык берем, өмүр берем, перзент берем, небере берем, чебере берем, иман берем, ислам берем, туура багыт берем. Өз рахматтарым менен бандага жагайын дейм, жагынайын деймин. وأنا غني عنهم. Мен аларга муктаж эмесмин, банданын жакшы көрүүгө муктаж эмесмин, бирок жакшылыгым менен жакшы көрүнөйүн дейм. ويتبغضون إلي بالمعاصي وهم أفقر ما يكونون لي إلي. Бенделерим мага эң муктаж болуп туруп, күнөөлөр менен мага жаман көрүнөт. Мен бандаларыма жакшылыгым менен жагайын деймин, бандага муктаж эмесмин. Бенделерим мага муктаж болуп туруп, алар күнөөлөрү менен мага жаман көрүнөт дейт. أهل ذكري أهل مجالسي. Мени зикир кылган бенделерим дейт. أهل ذكري, Алланы зикир кылган бенделерди Аллах Таала менин ахлим дейт. Ахли айламыз дейбиз го, туурубу? Менин үй бүлөм дегендей. Аллах ахли зикри, мени зикир кылган бенделерим дейт. Ахли мажалисати, алар менин чогулушумда отуруучулар дейт. Бүгүн кимдин чогулушуна келдиңер? Абдышүкүрдүн эмес. Максым дамыланын эмес. Бул жерге келген Алланын зикрине келген, Алланын чогулушуна келген бенделер. Фәмән арада мужаласати. Ким мени менен отургусу келсе дейт. Баазылар айтат, шу акимдин жанында бир аз отурайынчы дейт. Губернатор келип калыптыр, бир аз сөзүн угуп жанында болоюнчу, шуга жагынып каламбы? Же бир депутаттын жанында болой дейт. Аллах таала айтат: Ахли мажалисати, ахли зикри. Фәмән арада мужаласати, ким мени менен отургусу келсе дейт Аллах. Фалязкурни, мени зикир кылсын дейт. Аллаху акбар. Аллах Куранда фазкуруни азкурукум. Мени эстегиле, мен силерди эстеймин дейт Аллах. Аллах Таала менин чогулушума, Алланын чогулушуна келип отурууну каалагандар мени зикир кылсын дейт. Келиңиздер, бир иманыбызды жаңылап калиме келтирип коелу. Ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах. Мухаммадун Расулуллах. Фалязкурни, ким мени менен отургуса мени зикир кылсын. Ахли таати, ахли махаббати. Мага таат ибадат кылган банделерим дейт. Сиз таат ибадатка келдиңиз. Намазга келдиңиз, жумага келдиңиз, бандатка келесиз. Ахли таати, ахли махаббати. Таат ибадат кылуучу бенделерим менин сүйгөндөрүм дейт. Аллаху акбар. Кут болсун Алланын сүйүүсү. Кээ бирлер бүгүн бир чоңго, бир байга жагына албай жүрсө, могу отурган адам сиздин байлыгыңызга, бийлигиңизге, кийимиңизге карабай, Алланын сүйгөн бенделери булар. Ахли таати, ахли махаббати. Ахли маасияти, мага күнөө кылгандарчы, бүгүн масжидтин жолун билбеген, насбайга кул болгон, сигаретке кул болгон, атың өчкөр аракка кул болгон, иман ислам жолун билбеген күнөөкөрлөрчү, Аллах не дейт? Ахли маасияти, менин күнөөкөр бенделерим, ла уқаннитухум мин рахмат. Аларды дагы рахматымдан наумит кылбайм дейт. Аларды да өз рахматымдан үмүтсүз кылып койбоймун дейт. Балким ошо алкашта эртең намазга келип калар. Балким о сигаретин таштар. Балким бүгүн иман жолуна түшөр. Ахли маасияти, күнөө кылуучу бандаларым, ла уқаннитухум мин рахмати, рахматымдан үмүтсүз кылбаймын дейт. Ва иллам ятубу фа ана ин табу илайя фа ана хабибухум. Эгер алар тобо кылса, күнөөсүн токтотуп, тобо кылса, фа ана хабибухум, мен алардын сүйүктүүмүн, аларды сүйөм дейт. Канча күнөө кылбагын, канча адашкыбагын, ошо күнөөңнөн тобо кылган бендени дейт, мен аны хабибухум, алардын сүйүктүү менмин. Ва иллам ятубу, тобо кылбасачы? О алкаш, о наскаш, о тараздан алдаган, бүгүн да иман ислам жолуну билбей тобо кылбаса не экен? Фа ана табибухум, мен алардын табибимин дейт, дарыгеримин дейт. Кантип дарылайт? Башыга бир мусибат жеткизет. Кыйынчылык же ойгонобу, акылына келеби, эсине келеби? Ва ана табибум абталихим бил масаиб лиутаххирахум минал маайиб. Аларга бир мусибаттарды жөнөтөм дейт. Эмне үчүн? Лиутаххирахум минал маайиб, айыптардан тазалоо үчүн дейт. Башыңызга жеткен мусибаттар, кээде мусибат жеткенде көбүрөөк Кудайды эстеп каласыз, көбүрөөк зикир кылып каласыз, көбүрөөк дуа кылып каласыз. Ошол күнөөлөрдөн, айыптардан тазалоо үчүн дейт. Ман атани минхум, о күнөөкөрлөрдөн кимиси келсе дейт. Күнөөкөр банданын кимиси келсе, таибан, тауба кылып, талаккайту мин баид, узактан кабыл алам дейт. Алыстан сүйүнүп, баягы узактан келатканда, ой уулум 6 айдан бери Москвада деп узактан күткөн сыяктуу, Аллах Таала тооба кылып келген банданы алыстан мен кубанып күтүп алам дейт. Ва ман араза анни, ким менен жүзү киришсе, иманды кабыл албаса, иманда ким Алланын дининен боюн буруп кетсе, надайтуху мин кариб, да жакындан аны чакырам дейт. Кантип чакырат? Дааватчыны жөнөтөт, имамдын сөзүн угузат, мауизаны угузат, же соцсеттен бир даават угасыз. Жакындан аны чакырам. Акулу лаху ила айна тазхаб? О бендем, каяка барасың? О бендем, каяка барасың? Акулу лаху ила айна тазхаб? Алака рабби сивая? Сага менден башка Раббың барбы? Сен үчүн менден башка сени жаратуучу кожоюнуң барбы деймин дейт. Ал хасана инди би ашр бимислиха би ашр амсалиха. Бир сооп иш кылганга 10 эсе кылып берем дейт. Ан касир, жана көп күнөөлөрүн кечирем дейт. Күнөө кылса, бир эле күнөө жазам дейт. Алланын рахматына караңыз: бир жакшылыгыңызга 10 эсе кылып жазам дейт, бир күнөөгө бир эле күнөө жазам дейт. Алланын рахматынан ракибун атид, оң жакта ракиб, сол жакта атид. Ракибти атидтин үстүнөн командир кылып коюптур, начальник. Банда бир күнөө кылам десе, бул эми жазайын десе, жазба, бул кылам деген жок дейт. Ошо күнөө кылам, азыр масжидтен чыккандан кийин бир мазза кылып нас чегип алайын деди дагы, чыккандан кийин «Дамла, нас чек болбойт» деди деп чекпей койсо, ошо күнөөнү кылбаган үчүн бир сооп жаз дейт экен, сооп жазат экен. Ракиб болсо, бул оң жагыңызда периште. Ниет кылып койсоң, азыр чыкканда, кудай кааласа, масжидтин тааратканасына кичине жардам берейин деп ниет кылып койдуңузбу, жазат. Аткарсаңыз, 10 эсе, ниетиңизден көбүрөөк, 700 эсеге сооп жазып коет. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала айтат: «Менин өзүмдүн кудуретиме, улуулугума касам ичемин, бенделерим күнөөлөрдөн, каталардан кечирим сураса, банданын баардык күнөөсүн кечирем» дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн азыр менин темам, бүгүн азыр бул сабагыбыздын кириш сөзү эле, мукаддимат. Темабыз тауба жөнүндө. Эмне жөнүндө экен? Тауба деген нерсе көз. Ат-тауба хия ружу вал ауда ила Аллах. Тауба — Аллага кайрылуу, Аллага кайтуу, Аллага жалбаруу. Вал хауф фил калб, жүрөгүңүздө бир коркунуч пайда болот. Ал коркунуч жараткандан кечирим сура деп түртөт, Аллага кайт дейт. Бунун тооба не экен? Тооба деген нерсе — жүрөгүңдө бир кылмыш кылып койгон кезде милициядан, СНБдан, МВДдан эмес, Алладан коркуп, Аллага кайт, тооба кыл, истигфар айт деген ичиңде бир ойгонгон нерсе, бул тообанын башталышы. Тооба кылам деген адамдын акыбалы ушундай: «Эй, Кудайым, болду, буну башка кылбайм, бул жеген бокко башка барбаймын, бул кылыкты башка аткарбаймын». Урматтуу мусулман бир тууган, лекин тооба деген кезде көп бандалар, көп мусулмандар бул тообаны ким кылат десе, катта күнөө кылгандар тооба кылат деп ойлойт. Харам жегендер, зина кылгандар, адам өлтүргөндөр ушу тооба деп ойлойт да. Ошондуктан биз тообаны: «Мен эмнеге тооба кылат элем, Кудайыма шүгүр, жумага келдим, мен эмнеге тооба кылат элем, беш убак намазымды окуйм, мен эмнеге тооба кылат элем, мен ата энемди сыйлаймын» деп койгондуктан, тооба деген ибадатка көп адамдар көңүл бурбайт. Урматтуу мусулман бир тууганым, тооба кимге тиешелүү десе, баары айтат: «Тооба күнөөкөр бенделерге таандык нерсе, бизге тиешеси жок» дейт да. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн менин сабактан максат тообого ар кимибиз тооба кылышыбыз керек экенин жүрөгүбүздө ойготуш максат. Максаты эмне экен? Ар бирибизде тооба деген шуурду, сезимди ойготуу. Урматтуу мусулман бир тууган, тооба ар бир ыймандууларга бул важип десек да болот. Урматтуу мусулман бир тууганым, ыйманыңыз кайсы даражада болбосун, баардыгыбыз тооба кылабыз. Тооба кылышын күнөөкөр тообага муктаж. Не экен? Чоң күнөө кылган тобого муктаж, кичине күнөө кылган тобого муктаж, таат ибадат кылган тобого муктаж, ваз кылган мен да тобого муктаж, куран үйрөткөн, мадрасада иштеген устаздар да тобого муктаж, хафиз каламулла кылып карыларды чыгарып аткан карылар да тобого муктаж. Урматтуу мусулман бир тууганым, тауба деген сөз ислам динибиздеги бир фарздардан болгон бир фарз. Бир күндө бир канча марта тооба кылышыбыз керек. Эмне үчүн? Алланын хакыда көп кемчилигибиз бар. Азыр кээ бир айтат: «Дамла, мен неге тооба кыламан, мен неге тооба кылышым керек?» деген суроо пайда болот да кээ бирде. «Мен неге тооба кылам?» дейсиз да. Урматтуу мусулман бир тууган, тооба кылыш үчүн, кел, муну ойло: биз көптөгөн чоң күнөөлөрдөн капилетте, гафилде калабыз. Кээ бирлер айтат: «Устаз, мен катта күнөө кылган эмесмин, менде катта күнөө жок» дейт. Ооба, көңүл бур. Намазды өз убагынан кечиктирип, каза кылып койгон чоң күнөө эмеспи? Канча бамдатка турган жоксуң, канча намазды каза кылдың? Оштон наукатка жетип алайын, наукаттан Ошко жетип алайын, Кызыл Каяга жетип алайын деп же самолетто баратып. Болбогон үзүрлөр менен канча намаз кылды, каза кылдың? Үйүңдө будильник койбостон жатып, баамдатка турбай, кабира эмеспи? Кээде асырдын убакыты чыгайын дегенде, шамга жакын асыр окуп калдың, чоң күнөө эмеспи? Урматтуу мусулман, баамдатты күн чыккандан кийин окуганың чоң күнөө эмеспи? Ооба, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси менен чоң күнөөлөргө кирет. Көңүл бур. «Ман жамаа салатайни бигайри узрин факад ата бабан мин абвабил кабаир». Пайгамбар деди: кимде ким эки намазды жакын кылып бириктирип окуп койсо, көрүнүшү бикир, асырдын чыгар пешин чыгайын дегенде пешинди окуп, аркасынан асырдын азаны окуп калды, асырды окуду. Пайгамбар: кимде ким бир узурсуз ушинтип намазды акырыга чейин кечиктирип окуй турган болсо, чоң күнөөлөрдүн бир эшигин ачты бул адам, дейт. Аллах Таала Курани Каримде мындай дейт, көңүл буруң: «Фавайлун лил мусаллин الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون». صدق الله العظيم. Маун сүрөсү, билесиздер э. «Фавайлун лил мусаллин», кээ бир намаз окуучуларга акыбалы вай болсун дейт. Вай деген дозоку болсун деген сөз. Кээ бир намаз окуган адамдардын акыбалы дозокко түшүп, вай болсун. Кандай? «Аллазина хум ан салатихим сахун», намаздарын унутуп коюшат. Алмага берилип алганда, алма жыйнап атат, карточка жакшы болуптур, карточка жыйып атат, асырдын убагы чыгып кетти. Намаз окубаган деген жок, намаз окугандар дозоктун вай деген өрөөнүнө түшсүн. Вай деген дозоктун бир өрөөнү экен, чукуру. Дозок өзү «Кудайым, мени ошол жерде сакта» дейт экен. Намазын унуткандар, кээ бир намаз окуп, намазын унуткандардын акыбалы жана жашоору вай болсун. Алар намаз окуганда деген адамдарга көрсөтүп окуйт. Юраун дегени имам эле мени көрүп койсун, кошуналар көрүп койсун. Намаз окуганда башкаларга көрүнүү үчүн окугандар, Алланын ыраазылыгы үчүн эмес. Кээ бирлерин өзүңө суроо бер: биринчи сапта окуган намазы башка, акыркы сапта башка, жамаатка келгенде сүннөтү башкача окуйт, үйдө окуган намазы башка, имамдын жанында турганда окуган намазы башка, өзүнүн аялынын алдындагы намазы башка. Бул юра, бул башка кожо көрсүн болот. Өзүңүзгө сураңчы: эч ким жок, жалгыз окуган намазың да ушундайбы же жамааттабы? Адамдарга бир жардам бербейт. Кошуна бир кетменди сурап келсе, бербейт. Бир жакшылыгын бирөөлөрдөн ман кылган адамдар дейт. Бирок, урматтуу мусулман, бирок темам эмне эди? Тобо кылыш. Тобо. Мен неге тобо кылат элем, менин чоң күнөөм жок десе, намазды кечиктирген үчүн тобо кылгын. Балаңа намаз үйрөтпөгөн үчүн 10 жыл, 11 жыл бала мектептен калбасын деп ойготосуң, илим алсын, мектепте окусун, эртең бир нерсеге жарасын деп. Эмне үчүн балам дозокко түшпөсүн деп баамдатка тургузбайсың? Мектепке тургузасың, садикке тургузасың, эмне үчүн баамдат намазга тургузбайсың? Урматтуу мусулман бир тууганым, ал вайлу фавайлу, вай деген дозоктон бир вааде экен. Эми караң, кээ бирлер айтат да: менин күнөөм жок, эмнеге тобо кылам дейт. Көпчүлүк адамдардын намаз окуганына карабастан, орусчада айтат, связка слов, кээде сөздүн арасында сөгүнөт, акарат кылат бирөө. Бул катта күнөө эмеспи? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, Абдулла ибн Амр ибн Астын баласы, Аллах ата да экөөнөн ыраазы болсун, хадисте пайгамбар инна кала саллаллаху алейхи вассалам: «Инна мин акбарил кабаир», ата энеге наалат айткан эң чоң күнөөлөрдөн дейт. Эми караңыз, суроо: ким өзүнүн ата энесиге наалат айтат? Кыйла я Расулалла, кайфа ял'ану ражул валидей? Я Расулалла, адам кантип өзүнүн ата энесиге, ак сүтүн берген, тарбия кылган ата энеге ким лаанат айтат деди. Пайгамбар айтты: кала ясубу ражул аба ражул, бир эркек киши экинчи кишинин атасын сөгөт. Э, атаң көр дейт, атаң кулагы дейт. Ал адам мунун атасын сөгөт, ошо атасына наалат алып келген болот. Бирөө бирөө менен айткан о деп энесин сөгөбү? Ал адам мунун энесин сөгөт. Ошол адам энесинин сөгүлүшүнө, акарат болушуна себеп болду, бир эң чоң күнөөлөрдөн бирөөсү дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, неге тобо кылам дейсиң? Бирөөнүн энесин сөктүңбү, сен өзүңдүн энемди сөгүп атам деп түшүнгүн. Бирөөдүн атасына, падарыңа наалат деп атасыңбы, өзүңдүн атаңа наалат айтканды алып келип атасың ошону. Укукул валидейн чоң күнөө эмеспи? Ата энени нааразы кылган чоң күнөө эмеспи? Жаштар, намазга бекемсиң, машалла, дааватка бекемсиң. Ата энең ыраазыбы? Картошка жыйнайм десе, жок, мен дааватка дейсиң. Ата эненин ыраазылыгы, кара, көңүл, урматтуу мусулман. Укукул валидейн, ата энени ыраазы кылуу чоң күнөөлөрдөн, нааразы кылуу чоң күнөө. Кээде мамиле мен нааразы кылган жокмун дейсиң, э? Ата энеңе алайып карайсың го. Сөзү жакпайт, э? Урматтуу мусулман бир тууган, ата эненин агарган сакалына, агарган чачына, түшүп калган кирпигине карап, бечара менин атам мен үчүн ушундай карыды деп тырыштарын санап отуруш хажга баргандай соопко ээ болосуң. Аларга алайып караганың, кээде болупту, алайып да карабадың. Айткан сөз жакпады, эшикти так жабып чыгып кеттиң. Машинага кечигип отурса, эшигиңди катты жабасың, тезирээк чыкпайсыңбы деп. Бул чоң күнөөлөрдөн чоңу бул. Бул укукул валидайнин башталышы ушул. Урматтуу мусулман бир тууган. Эң чоң күнөөлөрдүн дагы бирөөсү, кээде досторуң менен отуруп алып, эми Айшатан каараганда ушундай болуп, атаңды кыйбат кыласыңбы? Кечиресиң, эми кемпир Айшенең караганда ушундай же аялыңа айтасың. Энеңди кыйбат кылып атасың. Катыныңа жагыш үчүн атаңды кыйбат кылып атасың. Башка бирөөгө жагыш үчүн. Бул эң чоң күнөөлөрдөн бирөөсү. Кайсы адам гыйбат өзү туура эмесми? Силердин бирөөңөр бир мусулмандын этин жешин жакшы көрөбү? Элестетиң, мен өлүп калдым, имам дамла өлүп калды, жаназага келип ошонун этин жей аласыңарбы? Жийиркеничтүү нерсе. Бир мусулманды гыйбат кылуу эң чоң күнөөлөрдөн. Эң арзан эт эмне деп мен маселе кылып жүрөм. Эң арзан эт балыктын эти эмес, тооктун эти эмес, адамдын эти арзан болуп калды. Эмне үчүн? Гыйбат кылыпсың. Отурган жерде бириңдин этин бириң жейсиң. Гыйбат кылып бирөөдүн этин жеген менен барабар. Туурабы? Кээде дасторконуңда койдун эти жок, уйдун эти жок, бирок кошунаңдын эти бар. Кайнанаңдын эти бар, кайнатаңдын эти бар. Отуруп алып жейсиңби? Урматтуубуз, муну мен айткан жокмун, Аллах Куранда. Ла ягтаб ба'дукум ба'да. Бириңди бириң гыйбат кылбагын, аюхиббу ахадукум ан якула лахма ахихи майтан факарихтуму. Силердин бирөөңөр бир мусулмандын этин жейсиңерби? Кандай жийиркенип, карих жаман көргөн сыяктуу гыйбат кылган бирөөдүн этин жеген менен барабар. Азыр кээ бирлер айтат, менин дасторконумда харам эт жок дейт. Баарың эле дасторконуңда болуп калган. Туура эмес бул. Сөздү туура кабыл алыш керек. Сөздүн маанисиге түшүнүш керек. Адамдын эти арзан болуп калды. Отурган жерде кошунаны, башканы гыйбат кыласың. Паланчы дамла анака, паланчы имам мынака, паланчы салласы ондой. А гыйбат эмеспи? Урматтуу мусулман бир тууган, зина дейт, чоң күнөөлөрдөн. Мукаддимат зүнөгө, зинага тарта турган башталышчы. Урматтуу мусулман бир тууган, мукаддимат зина деген көздүн зинасы бар. Отуруп алып мына, эй жигиттер, кара. Соцсетте о кыздын сүрөтүн карайсың, бул келиндин сүрөтүн карайсың, жаман сайттарга киресиң, жылаңачты карайсың, бирөөдүн көкүрөгүнө карайсың. Бул зинанын башталышы эмеспи? Мына жеңил нерсе. Кыяматтан беткен көтөрүлгөн эң чоң күнөө ушунан келет. Буну эмнеге пайдаланып атасың? Бир жаманыраак сүрөт келсе, ого таштайсың. Бирөөдүн айыбын жашырбастан бирөөдүн айыбын таап таркатасың. Бул күнөө эмеспи? Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, ушу жумада бир насаат боло турган болсо, жок деген ушу насаат эсиңерде калсын. Бүгүн ар кимибиз нафсибизге осуят кылайлы. Мына жеңил нерсе, урматтуу мусулман, эркектин да, аялдын да, карынын да, жашын да колунда бар. Эртең кыяматта ушуга ар бириге жооп беребиз. Ар бир окуган сөзгө эмнени окуп атабыз? Ар бир караган сүрөтүбүз эмнени карап атабыз? Ар бир көргөн видеоролик эмнени карап атабыз? Эмнени бөлүшүп атабыз? Эмнени бирөөгө жөнөтүп атабыз? Эмнени жазып атабыз? Аллахтын алдында жооп бересиң буга. Анан эмнеге тобо кылам дейсиң? Менин күнөөм жок дейсиңби? Күнөө бар бекен? Урматтуу мусулман бир тууган, телевизордо отуруп алгансың, үйүңдө параболический антенна. Кабар көрөсүңбү көбүнчө? Спорт көрөсүңбү? Фильм көрөсүң. Кайта бир намахрамдар кучакташканын, өбүшкөнүн, башкасын кээ бирлер келини менен, кыздары менен, балдары менен отуруп карап отурат. Бул күнөө эмеспи? Урматтуу мусулман бир тууган, үйүңдө кээ бир журналдар, Аллах харам кылган нерселерге карап атасыңбы? Тобо кылышка муктаж экенбизби? Аллах Таала ал-айнану тазниян ва зинахума ан-назар. Эки көз зина кылат дейт. Эки көздүн зинасы ошого караш. Бул карагандан кийин анан адамдын башка нерсеси ойгонот, жаман пикирлер ойгонот. Урматтуу мусулман, кулактын да зинасы бар экен. Кээ бирөө айтат: «Кантип тооба кылам?» Дамла, кулагыңдын зинасы бар. Мына, телефонго кирип алып, бегене хатындар менен жазышасың, бегене хатындар менен сүйлөшөсүң, бирөөлөр сөзүн угасың. Кулак зина кылабы экен? Сен оюңду бөлөбү? Урматтуу мусулман бир тууган, малул харам, бирөөдүн акын жегендик чоң күнөөлөрдөн. Бирөөдүн акын жебеймин дейсиң. Бирөөдүн акын жебегенме, урматтуу мусулман бир тууганым? Таразынан алдап атасыңбы? Туура эмес документ менен бирөөдүн жетимдин акын жедиңби? Пенсионердин акын жедиңби? Жесирдин акын жедиңби? Бул мал харам. Бул эми мен бул күнөөлөрдү айтсаң, мага бөлүнгөн бул убакта жетишпейм. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, жүрөгүңөрдө тобого боло турган нерсени ойготоюн деп атам. Баардыгыбыз күнөөкөр. Кулли ибн адам хаттаун ва хайрул хаттаина таввабун. Баардык адам баласы ката кылуучу, ката кылгандардын эң жакшысы катасын мойнуна алып тобо кылгандар. Урматтуу мусулман бир тууган, келгиле, санап берейин. Көзүңдү ар нерсеге карайсың. Э, бечара, мына келиндер жолдон өтө албай калды го. Мына, бирөө жаңы келин алса, сууга чыкса эми карайсың, каяка келин алыптыр. Карап атасыңбы базар аяк биякта? Я габдыл басар же көзүбүздү тосуп атабызбы? Көзүңдү каалаган жарга бошотуп коюу. Баазылар айтат экен: «Көзүбүздү суугарып келейик», — дейт. Экинчиси, кыздарыбыз дейт, кийим менен чыгып атат. Кийген кийими кызыңыздын, аялыңыздын, апасыңыздын кийгени шарий кийимби? А жапкан жеринен ачык жери көбүрөөк. Бул харам эмеспи? Бул күнөө эмеспи? Сиз ата эртең Алланын алдында жооп бербейсизби? Кызың кантип чыгып атат базарга? Аялың кантип чыгып атат? Хижапчан дейт. Ал хижап баардык кайсы жери канча сантиметр, баардык жагы көрсөтүп атат. Ал болбойт андай. Адамдарды фитна, ал фитнату наиматун. Бунун, бул жигиттин ичинде бир фитна бар, уктап жатат. Ошо жигиттин оюн ойготконго Кудайдын наалаты болсун дейт. Алдыңдан тыкылдап баратат, атырды себеп алган. О бечара жумадан чыгып, оозу ачылып калат. Ким күнөөкөр? Урматтуу мусулман бир тууган, гыйбат күнөөбү? Кимин гыйбат кылбайм дечачы? Аллага шүгүр кылгыла, күнөөнүн жыты жок. Күнөөнүн жыты болсо, бири бирибизге чыдап отура албайт деп кетти. Эгер күнөөнүн жыты болгондо, бири бирибизге чыдап отура албайт элек. Жалган сүйлөбөйм дейсиң. Э, жалган калп айтыш. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Үммөтүм коркок болот, бакыл болот, бирок жалган сүйлөбөйт», — дейт. Үммөт жалган сүйлөбөйт дейт. Бирөөсү айтат: «Менин балам ушундай жалганчы болду», — дейт. Көңүл бур. Биринин баласы жана жалганчы экен. «Баламдан уялып калдым», — дейт. Аферист дейт, ушундай туруп, көзүңө карап туруп жалган сүйлөйт дейт. Акыры дейт, ушунан кутуламбы эме болсо деп, балам мектепти бүттү, университет окуду, катын алып бердим дейт. Эми келиндин алдында уялганыбызды айтпаң дейт, апасы экөөбүз дейт. Ушу келинди эми ал дейт, бечара келинди эми дейт, лапшаны илип турат дейт. Бир күн неберелүү болдук дейт. Неберелүүбүз дейт, 3 жашар, 4 жашар, 5 жашар болуп калды. Эми неберенин алдында бизди уят кылбаса дейбиз дейт. Кеч келет, башка кылат, жалганды каратып туруп сүйлөй берет дейт. Анан бир күн келди дейт неберем дейт. Чай ичип отурсак, 6 жаштагы неберем: «Ата, о катта ата, менин атам раса жалганчы», — деди дейт. Уялып кеткенден энеси экөөбүз: «Эй, ондой дебе, сенин атаң болот, атаң жалган айтпайт, эмнеге атаңды жалганчы дейсиң?» — десем дейт. Кээде үйдө отуруп эле бирөө телефон чалса, «Мени жок деп кой» деп айтат го деди. Мен ошол убакка чейин, мен дагы, апасы дагы, бул бала кимди тарткан, каяктан жалган сүйлөйт, мен өмүрүмдө жалган сүйлөбөйм дейт элем. Караса, жанагы неберем айткан нерсени мен өмүр бою айтыпмын дейт. О балага жалганды мен өзүм үйрөтүпмүн дейт. Ушундай жок барабызда. «Мени жок деп кой, бир аз дем алып алайын». Урматтуу мусулман бир тууган, тобага муктаж экенбизби? Аллах Таала айтат: «Инсандарды, жиндерди ибадат үчүн жараттым», — дейт. Лиябудун, Аллах Тааланы таануу үчүн, ибадат кылуу үчүн. Бирок бүгүн биз эмне үчүн жаралганыбызды билебизби? Кээ бирлер жаралгандан максаты жеш, ичиш кумарын кандырыш. Ону хайван да кылат. Аллах инсан менен жинди өзүнү таанып, өзүгө ибадат үчүн жаратыптыр. Урматтуу мусулман бир тууган, жер бетиндеги 1,5 миллиард, 1 миллиард 700 миллион мусулман канчасы Кудайды тааныды? Канчасы Кудайды таанып, Кудайдын буйругун аткарды? Алыска барбайм, ноокаттагы эле ушу Үч Камбирде канча намазханыбыз бар? Канчабыз Кудайды тааныдык? Канчабыз ошо Кудайдын буйругу менен так жашай алабыз? Канчалаган Кудайдын буйругун аткарбайт? Урматтуу мусулман бир тууган, тобого муктаж экенбизби? Аллах сени жаратты, өмүр берди, рызык берди, акыл берди, илим берди, иман берди. Бирок сен дагы эле Аллага кулчулук кылбадың. Урматтуу мусулман бир тууганым, суроо: дамылла немеге тобо кылат элем дейсиң да. Акыркы марта Алладан коркуп 60ка кирдиң, 55ке кирдиң, 30га кирдиң. Алланын азабынан коркуп, рахматын үмүт кылып, акыркы жолу качан ыйладың? Банкрот болгондо ыйладың, чек тийбей калса ыйладың, бизнесиң болбой калса ыйладың. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, ушул жашка киргенимде мен Аллах Таала каалагандай Аллага татыктуу кул, пайгамбарга татыктуу үммөт боло албадым деп ыйладың беле? Качан акыркы жолу көзүңдөн жаш акты? Качан акыркы жолу Аллаху акбар такбири тахрим айтканда бир гана тилиңде эмес, бардык денең Алланын улуулугун сезди? Бардык вужудуң титиредиби? Азыр бирөөңдү СМБ приемго чакырса, ойлонуп барасың, титиреп. Областка чакырса дагы ойлонуп каласың. Бирок Алланын алдына келгенде ошондой коркунуч пайда болдубу? Сен Алланын жанына келдиң. Урматтуу мусулман бир тууган, мисалы, урматтуу мусулман бир тууган, эже карындаштарыбыз эмнеге хижап кийбейсиң, эмнеге хижап кийбейсиң десе, турмушка чыккандан кийин дейт. Жигитти эмне үчүн көзүңдү беганалардан тоспойсуң десе, дамыла үйлөнгөндөн кийин дейт. Күнөө эмеспи? Урматтуу мусулман бир тууган, өлүм жашка айтып келбейт, сени үйлөнүшүң күтпөйт. Сен таква болуп, өлүмдү сен күт. Урматтуу мусулман бир тууган, дозакылардын дозоктогу эң азапта кыйкырып ыйлагандары эмнеден болот, билесизби? Ал дозоктун азабынан кыйналып кыйкырып ыйлабайт экен дозокулар. Алардын дозоктогу аттиң кылып ыйлагандары ошо кылган күнөөсүнөн эмес, күнөөнү кылган, бирок Аллах фурсат берип, күнөөдөн кийин тобо кылбаппын деп ыйлайт экен. Баарыбыз бендебиз, чийки сүт эмгенбиз, ката болот. Бирок дозокко түшкөндөр дозоктун азабынан эмес, ошо күнөөмдөн тобо кылып, Аллах кабыл кылар экен, Аллах кечирет экен, мен тобо кылбаппын экен, кылбай калыппын деп ыйлайт экен. Мына аятка көңүл бургун. Ниса сүрөсү, 17-аят. إنما التوبة على الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. Албетте, Аллахтын тоболарды кечирүүсү күнөө ишти билбестен жасап алып, кийин дароо тобо кылат. ثم يتوبون من قريب. Күнөөнү жахил болуп кылып алды. Тобо ким үчүн десе, ошо күнөөнү кылгандан кийин күнөөнүн артынан тобо кылыш керек. Сезип, жүрөк ойгонуп тобо. Фаулайка, ошондой тобо кылган, Алланын рахматын караң. Бир бенде күнөөнүн күнөө экенин эмесин нафсиге алдырып коюп кылып алды. Артынан тобо кылса дейт, фаулайка ятубуллаху алейхим, Аллах алардын тобосун кабыл кылат. Ва кана Аллаху алиман хакима. Аллах бардык нерсени билүүчү даанышман зат. Урматтуу мусулман бир тууган, инсан зайыфсың, периште эмессиң, ката кыласың, бирок тобону шарттары менен кабыл кылсаң, тобоңду Аллах кабыл кылат. Нур сүрөсүнүн 31-аят. Нур сүрөсүнөн бир нур алыңыздар. Нур сүрөсүнүн 31-аят, Алла айтат: «Ва тубу илаллахи жамиан айюхал муъминун лааллакум туфлихун». Ва тубу илаллах. Аллага баарыңар тобо кылгыла. Кимдер? Күнөөкөрлөрбү? Айюхал муминун, о ыймандуулар, баарыңар Аллага тобо кылгыла, лааллакум туфлихун, шаятки азаптан кутулсаңар дейт. Аллах бул жерде кимге тобо кылгыла деп атат? Эй, ыймандуулар, баарыңар тобо кылгыла дейт. Ал мумин күнөөкөр мумин, такыбадар, намазхан, ораза кармаган, хижабта жүргөн, динге жаңы келген, жаңы намаз баштаган, биринчи жолу жумага келген, баардыгың тобо кыл. Урматтуу мусулман бир тууган, бир аятка көңүл бурам, жакшы ойлонгула, бул аятка жакшы бир фикир жүргүзгүлө эле. Аллах табарака ва таала күнөөкөрлөрдү дайым айткан кезде аятта мындай келет: илля ман таба, илля ман таба ва амана. Имандан алдын тобону келтирип атат Аллах. Илля, магарам, кимде ким тобо кылса жана иман келтирсе, илля ман таба ва амана, иман келтиргенден кийин, ва амилу салихат, салих, Аллага жаккан амалдарды кылса, фаулаика, ушундай бандалардын, юбаддилуллах сайятим хасанат, мурдагы күнөөлөрүн сооп кылып таштайм дейт Аллах. Көңүл буруң, бандалар. Илля ман таба, кимде ким тауба кылса дейт. Не кылса? Аллах айтат: кимде ким тооба кылса, ва амана, кийин иман келтирсе, ва амила салихан, кийин салих амалды кылса. Тооба кылып, биринчи имандан алысы да, биринчи тооба кылса, күнөөдөн өкүнүп тооба кылса, кийин иманга келсе, кийин салих амалдарды кылса, намазыга бекем болсо, орозосуга бекем болсо, хажыга, зекетиге бекем болсо, Алла не дейт? Олордун мурдагы күнөөлөрүн сооп кылып коем дейт Алла. Аллаху акбар! Мурда 35 жылдык күнөөңдү Алла 35 жыл соопко айландырып коем дейт. Ал эми тооба кылып, иман келтирип, жакшы сооп амал кылган адамдар болсо, Аллах алардын жамандыгын жакшылыкка алмаштырат. Аллах Таала кечиримдүү, ырайымдуу зат. Аллаху акбар! Урматтуу мусулман, бул жерде көңүл бур. Эмне үчүн Аллах биринчи тобону, илля ман таба, тобону биринчи келтирип атат? Себеп, иманды күчөйтө турган нерсе тобо. Иманың болуп тобо кылбасаң, күнөө иманды зайыпташтырат. Тауба кылбаган нерсе, күнөө кыла берсең, тобо кылбасаң, иманыңды фасад кылып, бузуп, талкалап жок кылат. Аллах Таала Куранда: я аюхаллазина аману тубу илаллахи таубатан насуха, о ыймандуу бенделер, Аллага чыныгы тобо кылгыла. Тауба, урматтуу мусулман бир тууган, баардык өз ичине алган. Тауба насух дегени баардык катта күнөөдөн, кичине күнөөдөн, башкадан тауба. Ал таубату насух дегени насиха деген сөздөн. Таубат насух неме дамыла десеңиз, баягы тобоңуз сизге насаат кылып турат: эй, көзүңдү ач, өткөндө эле кыласың, эми тобо кылба. Ошо сага насаат кыла тургандай тобо кылгын. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбардын хадистериге келебиз. Эми аяттарга токтолдум, эми караң, кимди жакшы көрөсүңөр? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана, силер үчүн эң жакшы өрнөк, мисал, үлгү кумир пайгамбар экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: я аюхан нас, о инсандар, истагфиру лиллах, Аллага истигфар айткыла, ва тубу илейх, Аллага тооба кылгыла. Абдышүкүр айтып аткан жок, муну ким айтып атат? Пайгамбар айтат: я аюхан нас, истагфируллах, Аллага тооба кылгыла, истигфар айткыла, ва тубу илейх, тооба, фа инни астагфиру ва атубу илейх фил яуми миата марра. Пайгамбар: мен бир күндө дейт, пайгамбар, Аллага 100 марта истигфар, 100 марта тооба кылам дейт. Сенин, менин пайгамбарым, пайгамбардын күнөөсү болбогон. Сиз менен бизге сабак болуш үчүн, дарс болуш үчүн пайгамбар күнүгө 100 марта истигфар, 100 марта тооба кылат экен. Көңүл бур. Расулакал масум, эч бир күнөөсү жок сенин пайгамбарың Аллах Таалага тобо, истигфар күнүгө канча кылат экен? Канча? Эмне, сен 10 жол тобо кылгың келбейт? Сен эмне үчүн 10 марта истигфар айткың келбейт? Сенин пайгамбарың 100 марта айтса, сен кимсиң анын алдында? Бир даанышмандан сураптыр да: Калининден Ноокаткача канча километр десе, эртең менен барганда 700 марта истигфар айтам, түштөн кийин базардан кайтканда жол сал пробка болуп калат, 2000, 3000 истигфар айтып келем дептир. Аллаху акбар! Ошко канча убакытта барасыз? 40 километр, 30 километр дебейт экен. Ошко баргыча 3000 истигфар айтам. Келеримде 5000 та истигфар айтам. Истигфар этсең болобу экен? Же акча сурайбы, же таарат керекпи, же музыка угуш керекпи обязательно? Урматтуу мусулман бир тууган, كان صلى الله عليه وسلم وهو جالس إلى أصحابه يتحدث إليهم يتوقف ويقول. Пайгамбар сүйлөшүп отурат да, элестетиң, Азамжан дамылар алдында отурасыз, Муса карынын алдында отурасыз же Максым дамылар алдында отурасыз. Пайгамбар менен отурар дегенде, сахабалар отурсак, сөзү токтоп калар да. Пайгамбар айтып жаткан сөзү токтоп эле, астагфируллах, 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 астагфируллах деп, кийин сөзүн улантат эле дейт. Сиз азыр кошунаңыз менен, досуңуз менен отуруп алып, аш жеп атып, астагфирулла дең, сен жинди болдуңбу дейт. Пайгамбар алейхисалам сахабалар менен отурганда кээде сөзүн токтотуп, арада астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла азим ва атубу илейх, тооба кылып, истигфар айтат эле дейт. Мен ойлойм, кудай кааласа, бул Чкампирдеги ушу бүгүн биздин мачыттын жамааты бүгүндөн кийин, иншалла, көчөлөрдө, машинада жүргөндө истигфар, тооба кылабыз, а, иншалла. Урматтуу мусулман бир тууган, يقول صلى الله عليه وسلم, аллах таала айтат: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Аллах табарaka ва таала күндүзү үмүт кылат экен, кана, кечеси күнөө кылган бандаларым тобо кылат экен деп. Кечеси такси менен ояка жүрдү, бияка жүрдү, он аялга, мун аялга, ушу бенде мына күндүз эми тобо кылып экен деп, Аллах рахмат эшигин ачат. Күндүзү кече күнөө кылгандар, а кечеси күндүзү күнөө кылган бенделерим истигфар айт, тобо кылап экен деп, Аллах рахмат эшиктерин ачат. Урматтуу мусулман бир тууган, негизинде биз күнөө кылган, Аллах биздин тобобузду кабыл кылап экен деп биз үмүт кылышыбыз керек, а. Аллах таала бендем кеч күнөө кылды эле, эми күндүзү тобо кылап экен деп, Аллах үмүт кылат экен. Тескерисинче, биз Алладан үмүт кылышыбыз керек эле. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: жараткан Аллах таала кеченин үчүнчү бөлүгү болгон кезде Аллах таала тарабынан нида болот экен. Нида, кайрылып айтып, о ноокаттыктар деп атам мен, а. Бетте Аллах таала түндүн үчүнчү бөлүгүндө нида кылат экен: хал мин мустагфирин фаагфира лах. Истигфар, кечирим суроочу барбы, кечирейин дейт экен Аллах. Түндүн үч кечирим сурай турган барбы, кечирейин. Хал мин таибин фаатубу илейх алейх. Тобо кылуучу барбы, анын күнөөсүн кечирип, тобосун кабыл кылайын. Хал мин талиби хажатин фаақдия лах. Бир кажет талап кылган барбы, ошонун кажетин берейин дейт. Муктаж болсоң, байга барасың, начальникке барасың, ого бересиң, жардам бер деп. Түндүн үчүнчү бөлүгүндө баамдаттан алдын туруп алып, Алладан сура. Балышка башыңды коюп алып, көз жаш агызсаң, эч бир пайдасы жок. Көздүн жашыны жайнамазга агыз. Урматтуу мусулман бир тууган, ар күн, жума күнү эмес, пайшемби күнү эмес, дүйшөмбү күнү эмес, ар кеченин үчүнчү бөлүгүндө Аллах таала тобо кылган барбы, тобосун кабыл кылайын, кечирим сураган барбы, кечирейин, тилек тилеген барбы, тилегин берейин дейт. Келиним 3 жылдан бери балалуу болбой жатып, Сулайман тоого барасың да. Эмне, Сулайман тоо бояга бүтүрүп коебу, ташка барып тайылса эле? Алладан сура. Урматтуу мусулман бир тууганым, уялбайсыңбы? Дагы эле жүрөгүңдө ойгон жокпу? Баягы тобо кылыш сезим ойгонгон жок, уялбайсың. Аллах сураса, тобо кылган барбы, тобосун кабыл кылайын десе, кечирим сураган барбы, кечирейин десе, сураган барбы, берейин десе, сен болсо одеялого оронуп алып, коңурук тартып, желиңди жыттап жатасың. Уялбайсыңбы? Акыркы жолу тахажжудка туруп качан ыйладың? Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах таала хадиси кудси айтат. Хадиси кудси, караң: я ибн адам, о адам баласы, иннака ма даутани ва ражаутани гафарту лака ала ма кана минк ва ла убали. Эй адам баласы, иннака ма даутани, сен качан дуа кылып сурасаң, ва ражаутани, менен үмүт кылсаң, гафарту лака, кечиремин, ала ма кан, сенен өткөн барлык, фала убали, сен канча күнөөңө эч көңүл бурбайм дейт Аллах. Эй адам баласы, сен кечирим сурап, менден үмүт кылсаң, сенин күнөөң канчалык, канча жылдык, канча чоңдугуна карабайм, кечирем дейт Аллах таала. Я ибн адам, эй адам баласы, сенин күнөөлөрүң асман тиреп калса, күнөөң көптүгүнөн асман тиреп калса, кийин мени таанып, менден кечирим сурасаң. Асман тиреген күнөөңдү да кечирем, эч көңүл бурбайм көптүгүнө дейт. Аллаху акбар! Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эң улуу, сүйүктүү сахабалардан Кааб ибн Малик деген сахаба бар. Ким деген? Кааб ибн Малик. Караганда көзү көрбөй, көзү ажыз болуп калган сахаба. Көзү не экен? Көзү көр болгон, ажыз болгон сахаба. Бул хадисти баласы Абдулла жеткизет. Атасы баласыга айтып берген. Ата бала сырлар сырдаш керек. Бүгүн ата бала менен сүйлөшсө, мектепте эң атаман мен болгонмун, армияда баарын колго алган менмин, өзүнүн кемчилигин айтпайт да. Баары эле мектепте кыйын болгон болсоңор, о эки алгандар ким эди? Каб ибн Малик сахаба баласы атанан риваят кылат. Каб ибн Малик разиаллаху таала анху, пайгамбар саллаллаху, элестетиң, пайгамбар 62 жашта. Канча жашта, ата? Канчада жашыңыз? Жашыңыз канчада? Пайгамбар 62 жашта. Пайгамбар катышкан эң акыркы газваттардан биреси газваты Табук, Табук газаты. Эмне деген газат экен Табук? Пайгамбар алейхисалам Мадинада 62 жашта, ислам күч алып, ислам желеги желбиреген кезде Рум империясы мусулмандарга кол салабыз дейт. Бир риваятта 200 000 аскер даярдайт. Канча? 40 000 аскер менен Табукка келет. Каяка келиптир? Табук Мадинадан 1000 километр алыста. Канча? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, булар келип, Мадинада мусулмандар жер менен жексен кылабыз дейт. Пайгамбар эч качан душманды күткөн эмес. Орустарда айтат, эң жакшы защита — атака дейт. Жакшы коргонуу — кол салуу. Пайгамбар сахабаларга жарыя кылат да, келгиле, Рум императору мусулмандарды талкалап жок кылабыз дейт. 200 000 аскер, 40 000 аскери Табукка келди, карама каршы барабыз дейт. Табук салгылашууда пайгамбар жашы канча экен? 62 жашта. Пышыкчылык, ушундай ысык, курмалар пышкан, бут баскан кезде таштар бутту күйгүзө турган ысык, курма мөмөлөрү жыйнай турган кез, сезон. Бүгүн жумага көптөр алма тереттен, башка кылеттен деп келбей калат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Табука аскер даярдаган кезде, кимдин эките бут кийими болсо барбасын деген. Эмне үчүн? 1000 километр жөө жүрөт. Үч сахабага бир улоо. Мунун мааниси, бир сахаба 330 километр төбө менен жүрөт, 700 километр жөө жүрөт, Табука жөнөйт. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам, даярдангыла, душман келатат, душмандын алдына барып биз эме кылабыз дейт. Жөнөгөндө пайгамбар 30 000 аскер жыйнайт. Канча? Шайтандын эң чоң куралдарынан, кайырмактардан бирөөсү анан сауфа, анан намаз окуймун, анан хижапка кирем, анан насбай таштайм. Булардын арасында Каб ибн Малик деген улуу сахаба, ошол күндө менин эки атым бар эди, эки төбөм бар эди, ошол күндөгү бардай байлыгым эч качан болгон эмес дейт. Урушка курал жарак менен даяр эдим дейт. Пайгамбар сахабаларга айтканда, кээ бирлер азык түлүк, курма, башка даярданып атат, мен эртең даярданам, бир күн даярданам дедим, Табука даяр болбой калдым дейт. Пайгамбар сахабалар менен жөнөдү. Мен мына эки төбөм турат, артынан жетип барам, башка кылам дедим, шайтандын васвасасы менен жетип бара албай калдым дейт. Элдер кетти Табука, 1000 километр. Элестетиң, моундай ысыкта мынау Ошко бар десе, барбайсың сен азыр же бара аласыңбы Ошко? Пайгамбар Табук 1000 километрге жөнөдү. Ана барам, мана барам деп калып кеттим, артынан жетем дедим, аттың ай, барсам болмок экен, шайтан васвасасы, бара албай калдым дейт. 5-6 күндөн кийин Мадинанын көчөсүнө чыксам, же чолок калган, же көр калган, шариятта жихадка чыга алган үзүрлөр калган, же мунафык, эки жүздүүлөр калган, лицемерлер калган, жалгандан эле мусулманмын дегендер калган, ошолордун катарында мен калып кетиптим деп ыйладым дейт. Эмне үчүн? Аллага касам ичем, пайгамбар чыккан газыбаттан, пайгамбар чыккан жихадтан бириден да калган эмесмин, ушу Табукта калып кеттим дейт. Артынан жетип барайын деп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Табука барып, сахабалар менен отурган кезде, бетте 80ден көбүрөөк сахаба калып кетти. Канча калыптыр? Бирок булардын арасында үчөөү ыйманы бекем адам, калганы мунафыктар, мусулман болуп истемек, жалгандан мусулман болуп көрүнгөн. Пайгамбар буларды билет эле. Үчөөү кандай экен? Ыйманы бекем. Бирок дагы ыйманы бекемдерден калган чологу, көзү көрү, башкасы үзүрлөр бар калган. Пайгамбар Табука баргандан кийин, ма фаала ибн Кааб, Кааб ибн Малик нима кылды, кана дептир. Пайгамбар сураса. Сахабалардан бирөөсү, анын дейт байлыгы, малы мүлкү, пишип жаткан курмалары менен маарканып келбей калды дейт ансарлардан бирөөсү. Муаз ибн Жабал разиаллаху таала турат да: «Мусулман хакында андай дебегин, – дейт. – Каб ибн Маликтин эч бир жамандыгын көргөн эмеспиз, – дейт. – Сен мусулманды гыйбат кылба, – дейт. – Ал малы үчүн, байлыгы үчүн калган жок ал, – дейт. – Башка бир себеп барды, – дейт. Айтайын деген маселе, сен да бир мусулмандын намысын сакта, алдыңда гыйбат кылдырба. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Газват Табукта жеңди. Мусулмандар жеңгенден кайра Мадина Мунавварага келди да, пайгамбар сапардан келгенде биринчи масжидке кирип, эки ракат намаз окуйт эле, үйгө эмес. Намазды окугандан кийин анча мынча сахабаларды кабыл алып, алардын проблема, мушкил проблемаларын чечип берет эле, көйгөйлөрүн. Пайгамбар алейхисалам масжидке келип отурганда, баягы 80 калып кеткен мунафыктар: «Я Расулалла, барай дедик», анака мынака үзүрлөрүн айтып. Пайгамбар мунафыкты билет эле: «А, болуптур, болуптур, эми кудайым кечирсин, бара албадыңыздар», – деп кайтара берди, кайтара берди. Кезек кимге келди? Каб ибн Маликке келди. «Эмне деймин? Пайгамбардын жанына барып, кайсы жүзүм менен пайгамбардын жүзүнө карайм? Ойлондум, ойлондум, неме десем?» Каб ибн Малик, билип койгула, шайыр эди, шайыр, акын эле. Эгер пайгамбардан башка адам болсо, ушундай сөздөр менен айтып, эритип, жалган менен кулагы лапша илип коет элем дейт. Бирок пайгамбарга жалган айтсам, Алланын каарына, газабына калам, Аллах билдирип коет дейт. Пайгамбардын ыраазылыгын алган менен Алланын газабына калбаш үчүн жанына келсем: «Эмне болду?» – деди дейт. «Я Расулалла, үзүрүм жок», – дедим дейт. «Газвату Табукка чыкканда менин малы мүлкүм, улоом, баардыгы бар эди, я Расулалла. Ана барам, мына барам дедим, ошо малы мүлкүмө алдандым, лекин калып кетип, я Расулалла, дедим», – дейт. «Азыр сизге мен айтып, пайгамбар мени кечирген жок». «Кум хатта амрак», тур, туруп кете бер, Аллах сенин хакыңда бир өкүм болмоюнча бар деди дейт. Аллах сенин хакыңда бир өкүм кылмайынча алдымдан кет деди дейт. Эшик чыксам, Бани Салима деген уруудан: «Эй, сен да башкаларга окшоп бир нерсени айтып койсоң болбойбу? Пайгамбар неме кыла, сени да кечирет эле. Кир, башкалардан жакшы сөз айт, сөз чеберисиң, устасың, шайырсың, пайгамбар бир нерседе капа кылба», – деди дейт. Кайтайын деп, «Мага окшогон дагы бирөө барбы?» десем, эки сахабаны айтты дейт, баягы каарыган чалдар. Алар Бадырга катышкан. «Эми ушулардын катарында эмне болсом болоюн», – дедим дейт. Пайгамбар алейхисалам эртеси күнү өкүм кылды үч сахабага: Каб ибн Малик менен Мурара ибн Раби жана ибн Умайя. Үч сахабага сүйлөшмөй, мамиле кылмай жок деди. Сахабалар, пайгамбар өзү баш болуп: «Мына үчтө Табук газбатыга барбагандар менен мамиле кылбайсыңар, сүйлөшпөйсүңөр», – деди. Эки чал, каарыган чал, намазга чыга албайт, үйдө ыйлайт, Аллага тобо кылат. Кечээ күндүз айтайын деген маселе, урматтуу мусулман бир тууган, коомго, жамаатка, мамлекетке келген проблемада четте калбашың керек. Пайгамбар өзү үчүн эмес, дин үчүн, Мадинаны коргоо үчүн чыктыбы? Сен жамааттан бөлүндүңбү? Сен жамааттан эмессиң, муну менен сүйлөшмөй жок деди. Эч ким сүйлөшпөйт дейт. Жердин кенендиги тар болуп кетти, жерде жашай албай калдык дейт. Салам айтсак, мен дейт, эки чал дейт, намазга чыкпайт. Мен дейт, намазга пайгамбар алейхисаламдын жүзүгө «Ассалам алейкум» дейм дейт. Пайгамбар лабыны кыймылдаттыбы, саламыма жооп алдыбы деп үмүт кылам дейт. Намазда дейт, пайгамбар секин карайм дейт, пайгамбар мага карабайт жүзүмө дейт. 40 күндө кошунам, амаким, атамыз бир тууган амак бачам дейт, Абу Катадага: «Я Абу Катада, Алланы ортого коюп суранам, мени билесиң го, мен Алланы сүйөм, пайгамбарды сүйөм, менин иманым бекем, эмне болду, сүйлөбөйсүң?» – десем дейт, карап: «Аллаху ва расулуху алам. Сенин иманың кандай экенин, сен Алланы сүйгөнүң, пайгамбарды сүйгөнүң Аллах, пайгамбар билет», – деди. Сүйлөбөй кой дейт. Кирип ыйлайм дейт, эч ким мамиле кылбайт дейт. 40 күн өткөндөн кийин, урматтуу мусулман бир тууганым, Мадинанын базарында жүрсөм, мушрик кафырлардан Шамдан келген бирөө мени сурап атыр: «Каб ибн Малик кана, Каб ибн Малик кана?» – десе, «О, ана», – деп мени көрсөттү дейт. Шамдан келген дин душмандары мага бир кат берди дейт. Катты карасам, ошолордун падышасы: «Билдик, сенин ишенген пайгамбарың сени кор кылып коюптур, адамдардан чыгарып коюптур. Сендей шайыр адам, сендей акылдуу адам, коомдо марказы бар адам, кел, бизде сага кадыр бар, сый урмат бар, бизге келип кошул», – деди дейт. Бул да Алладан келген сыноо. Бүгүн дагы кээ бир дин душмандарын башкалар чакырып алат, мекен душмандарын башкалар алып коет. Катты окудум дагы дейт, бул дагы Алладан келген бир сыноо экен деп, алып келип тандырга таштап койдум дейт. 40-күнү дейт, пайгамбардан дагы бир сыноо келди дейт. Кабар бергиле, бул үчөөнүн аялы булар менен жашабасын дейт. Кара, көңүл бур. Сен коомго, наукаттын проблемасына көңүл бурбай бөлүнө турган болсоң, аялың да сени менен жашабасын деп. Пайгамбар жеке өзү үчүн эмес, коомдо жеке өзүң үчүн жашаба, мекеним, жерим, элим деп жаша. Элге келген түйшүккө кошулбадыңбы, үзүрүң жок туруп, анда сен элден эмессиң. Келди да аялына айтты: «Ахил айлаңызга, ата энеңе кете бер», — деди. О каараган чалдын аялы келди: «Я Расулалла, бул чал чайны кыла албайт, ишке чыга албайт, таратыга суу кыла албайт, мен кетип калсам кыйналат, жанында карайын», — деди эле. «Болуптур, чалды кара, бир төшөктө жатпагыла, бир төшөккө жатпагыла», — деди. Бул сураи Тавба. Кайсы сура экен? Каб ибн Маликтин тообасыга түшкөн сура. Бул 50 күн өттү, жер шары биз батпай кетти. Ичибизде өзүм кыжалат болуп, калбым кысылып. Урматтуу мусулман бир тууган, душмандан качасың, башкадан качасың, бирок эч качан өзүңдөн өзүң кача албайсың же кача аласыңбы? Ички дүйнөңдөн кача албайсың. Урматтуу мусулман бир тууганым, өтө кыйналдым дейт. Чалдын биттаси Марара ибн Раби, Марара ибн Раби, экинчиси Хилал ибн Умайя. Бул эки чал. Үчүнчүсү ким эле? Каб ибн Малик. 50-күн, урматтуу мусулман бир тууган, акыркы 10 күндөр баамдатка, жамаатка бара албай, намазымды таң башында окуймун дагы дейт, ушу мачыт жакты карап, тасби тахлил айтып отурам дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, ошондой таң башымда отурсам, бирөө чыгып дейт, тоого чыгып: «Абшир, я ибн Малик, абшир, сүйүнчү, сүйүнчү, Каб ибн Малик, сүйүнчү», — деди дейт. Бирөөсү атка минип чабып келатат дейт. Шу күнү Аллах биздин тообобузду кабыл кылыптыр дейт. Ат менен жетем деген адам жете албай, аттын тездигинен тоодогу адамдын үнү тез келди дейт. Таң башта саждага башымды коюп ыйладым дейт. Сүйүнчү ат менен жетип келген кезде үстүмдөгү чепкенимди, масжидке кие турганымды чечип кийгиздим. «Мына, сүйүнчү, сеники, ал». Пайгамбардын жанына барайын десем, кийим жок дейт. Кошунадан кийим аманатка, убактылуу пайдаланууга кийимдин алдында пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мечитиге чуркап келдим. Келатсам, жолдо ар бир мусулман кучактап куттуктайт: «Табрик, мубарак болсун, Аллах сени тобого кабыл, Аллах кечирди. Биз билет элек сени Аллахка болгон сүйүүңдү, пайгамбарга болгон себиңди билет элек. Аллах сени ушундай кабыл». Баары мени куттуктап келди, кучактап. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мачитине келдим да, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанына кирдим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанына келип, тиземди тиземе, тизесинин жанына коюп отурганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: «Абшир, я Каб ибн Малик, бихайри йаумин мунзу ан валадатка уммук». Энеңден төрөлгөндөн бери, дүйнөгө келгенден берки эң жакшы күнүң кут болсун, бүгүн Аллах сени кечирди, деди. Энеден туулган күнүңдөн берки эң бактылуу күнүң катын алган күнүң эмес, машина алган күнүң эмес, бир миллионер болгон күнүң эмес, Аллах тобоңду кабыл кылган күн экен. Эй, Каб Малик, энеден төрөлгөндөн берки эң улуу күнүң сүйүнчү болсун, Аллах сенин тобоңду кабыл кылды, деди. Тавба сүрөсү ушу Каб ибн Малик хакында түшкөн. Албетте, Аллах пайгамбардын тобосун, мухажирлердин тобосун, вал ансар, мадиналык ансарлардын тобосун кабыл кылды. Ал мухажирлердин, ансарлардын күнөөсүн. Пайгамбарга эң кыйын болгон күнү, эң оор күн болгону пайгамбардын аркасында болду. Имам дамыллардын аркасында эң оор күн болгон кезде аркасында жүргөндөрдүн тобосун кабыл кылсын дейт. Качан имамга оор күн болот? Ушу мачиттин тааратканасын салыш керек, бүтүрүш керек, чырайлуу мечит болду, ушу мечитке жарашкан бир таараткана болуш керек. Бул имамдык эмес, коомго тиешелүү нерсе да. Коомдон, жамааттан бөлүнүп турба, бул да чоң күнөө. Сен ушу жамааттынбысың? Ошо жамаат кылган эмеге бирөө бир кирпич кошту, бирөө бир кап цемент алып келди, бирөө бир союш алып келди. Сен эмне кылдың ушул мечитке, эмне салымың бар? Кудайыма шүгүр, бүгүн мачиттин тааратканасын мен салам деп сап кое турган бир жигит бар. Андайча ноокатта өтө көп жигиттер бар, бирок, урматтуу мусулман бир тууган, аракет кылбайбыз. Мен үмүт кылам. Мен имам дамылардан сурадым: кээде мачитиңарга келип дарс айтып атканда аркадан мына көтөрүп, челек көтөрүп өтүп каласың, токтоткула. Мен жөн айтам: жамаат, кудай кааласа, ар жумада бергенден 10 эсе көбүрөөк берет. Бүгүн ошо муктаждык, бул кээде уят деген, тааратканабызды эми арабтар сала берсин дейбиз. Келгиле, ар бир таарат алган адамдын, гусул кылган адамдын сообу сага жете берет. Атама сообу тийсин деп бир садака кылып кой, анама, апак дадама сообу тийсин деп колубуздан келбейби? А той кылсак, башка кылсак, дасторкон жайганды билебиз. Аллах пайгамбардын тобосун кабыл кылды. Вал мухажирин вал ансар аллазина иттабау фи яумил саатил усра. Пайгамбарга эң оор саатта, кыйын күндү пайгамбардын артында турган баарын күнөөсүн кечирди. Мин ба'ди ма кана язи'ул кулубу фариq минхум сумма таба алейхим. Андан кийин кээ бирлер, жүрөктөрдө оору барлар, баягы 80 такап кеттиби. Сумма таба алейхим, кийин аларды Аллах тобасын кабыл кылды. Иннаху бихим рауфур рахим. Аллах бандаларга боорукер, кечиримдүү. Эми Каб ибн Маликке түшкөн аят бул. Үчтө пайгамбарга кошулбай калып кеткендер, жихадтан калып кеткендер, хатта иза дақат алейхимул арду, ал үчөөгө жер тар болуп кетти. Мадинанын жери тар болуп калды. Бима рахубат, жердин кенендиги карабастан, вазақат алейхим анфусухум, өздөрүнүн нафсы, өздөрүнүн денеси өздөрү батпай калды. Булар билди, Алладан башкага кайрыла турган эч нерсе калбады. Дардыңды кимге айтасың? Пайгамбар сүйлөбөсө, кошунаң сүйлөбөсө, аялың сага көңүл бурбаса. Вазақат алейхим анфусухум ва занна ан ла малжа лужужа мин Аллах илля илей сумма таба алейхим. Кийин Аллах булардын да тобосун кабыл кылды. Лиятуба инналлаху хуват-таввабур рахим. Албетте, Аллах тоболорду кабыл кылуучу мээримдүү зат. Я аюхаллазина амантакуллаха ва куну маас-садикин. О ыймандуу бенделер, чынчылдар менен болгула дейт. Я аюхаллазина амантакуллах, Алладан коркуп, такбадар болуп, куну маас-садикин, чынчылдардын катарында болгула дейт. Эми суроо. Каб ибн Малик эмне үчүн 50 күн мусулмандар сүйлөшпөй койду? Домнада. Эмне үчүн пайгамбар 50 күн булар менен сүйлөшүп? Эмне үчүн булардын тобосу 50 күндө кабыл болду? Пайгамбардын газвата Табукка даярданышы, барышы, жихадта жеңип келгиче 50 күн өттү. 50 күн мусулмандардан ажыраган адамга 50 күн жаза болду. Бунун күнөөсү эмне эди? Намаз окубай койдубу? Зина кылдыбы? Урлук кылдыбы? Бирөөнүн жылкысын уурдадыбы? Бирөөнүн магазин басып алды? Жок. Коомго келген, жамаатка келген барада коом менен болбой калды. Бүгүн сен жамаат мененсиңби? Элиң мененсиңби? Үммөт мененсиңби? Үммөттүн көйгөйүнө көңүл бурасыңбы? Урматтуу мусулман, жамааттан болсоң, жамаат менен бирге болгун. Таярга келип коюп, өзүнчө кээ бирлерибиз өтө бирөөгө критикага оңдобуз. Сен кыл ошону бир нерсени. Же сен өлбөйсүңбү? Урматтуу мусулман, акыретибиз үчүн бир амал кылбайлыбы бир нерсени? Кийин айтты, Каб ибн Маликтин тобосун эмне үчүн Аллах кабыл кылды? Акылдуу адам жооп берди, ойлонгула. Эмне үчүн Аллах Каб ибн Маликтин тобосун эмне себептен кабыл кылды? Ким айтат? Ким? Чын сүйлөгөн үчүн. Каб ибн Малик пайгамбарга жалган айтсам болот деди, башка кылсам болот деди. Я Расулаллах, кечирим сизденби же Алладанбы деди. Кечирим Алладан келди деди. Эгер Аллах мени кечирген болсо, мени рас гапырганым үчүн, чынчылдык үчүн Аллах кечирди. Алладын мен кечиргени күбө болсун. Я Расулаллах, малы мүлкүмдү, дүнүйөмдү Аллах үчүн, пайгамбар үчүн бердим бүгүндөн баштап. Мага эч нерсе керек эмес деди. Пайгамбар алейхисалам дагы өтө даанышман, мээрибан зат эле. Пайгамбар айтты: я Каб ибн Малик, баары малың, мүлкүң, үйүң, машинаң өзүң эле болсун деди. Лекин ошонун четинен бир бөлүгүн чыгар деди. Андан кийин куну маас-садикин, чынчылдар менен болгула, жалганчылардын катарында болбогула. Эгер рас сүйлөсөң, чынчылдардын катарында болсоң, Аллах күнөөңдү кечирет, тоболоруңду кабыл кылат. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Бул сөзүмдү айтып жаратканга жабар өзүм үчүн, жамааттын кемчилигин кечирим сурайм. Амин. Аллахумма гфир лана зунубана ва каффир лана сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар би рахматика я архамар рахимин.